Саламатсыздарбы, окуучулардын жетишүүсү жана катышуусу боюнча чейректик отчётту иштөөдө Excel'de колдонсок болот. Биз буга чейин чейректик отчёт иштегенде ар бир предметтеги баалардын санын колдо эсептеп жүрөбүз, билим сапатында колдо чыгарып жетишүүсүн. Биз Excel'in жардамында ошол ар бир предмет боюнча окуучулардын алган бааларын билим сапатын жетишүүсүн формуланын жардамында Excel'de чыгарып алсак болот. Ал үчүн Excel'ге качабыз. Ушундай болуп чыгат. Закрыт басабыз, пустая книга деген басабыз. Сиздерде мына жерде ушул эле командалар болушу мүмкүн. Бул жерге биз көп иштей турган командалардын белгилерин чыгарып алсак болот. Ал үчүн мына жерде стрелка бар, настроить панель быстрого доступа деген. Ушуну басып, создать деген кирпичке басып белгиси чыгат. Андан кийин открыт, быстрая печать, посмотреть, просмотр и печать дегенди. Мына ушундай болуп лентага чыгып калат. Айрымдарда ушул лента жок болушу мүмкүн. Мындай болуп туруп автоматик скрывать мындай болуп турушу мүмкүн. Бул жерде лентаны чыгаруу үчүн мына үч чекти басып койсок дагы болот. Же болбосо мындай болуп турса, скрытый болуп турса, показывать вкладки команды дегенди басып койсок, мына баардыгы чыгып калат. Бул жерде азыр бизге барактын чеги көрүнбөй турат. Барактын чегин чыгарып алыш үчүн мына жерде просмотр и печать деген бар. Ушуну бассак мындай болот. Кайра назад дегенди басабыз. Бассак барактын чеги ушундай болуп көрүнөт. Төмөн жагы бул жерден бүтөт. Ушул сызыктардан өтүп кетпешибиз керек. Эгерде ушул сызыктан оң жака өтө турган болсок, анда кийинки баракка дагы өтүп калат. Жазуларыбыз эгер төмөн жагын өтө турган болсо экинчи баракка өтүп калат. Бул жерден биз баракты алюбомный кылуу үчүн разметка страницы дегенди тандайбыз. Мына жерде параметры страницы деген терезенин белгиси бар. Стрелка ушуну бассак ушул чыгат. Альбомная дегенди тандап окейди бассак барабыз альбомный болот. Эми бул жерде биринчи таблицанын аталышын жазбай туруп, таблицанын өзүн даярдап алып туруп, кийин акырында аталышын жазып койсок болот. Мисалы үчүн 3-чү саптан баштайын. Себеби 1-чү сапка таблицанын аталышы жазылат. Андан кийин 2-чү сап пустой калат. Анткени таблицанын аталышы менен таблицанын ортосунда бош калуу үчүн бул жерге номер, окуучулардын катар номери, андан кийин окуучулардын аты жөнү, мына окуучулардын аты жөнү деген сүйлөм бир ячейкага батпай калды. Ал үчүн ушул ячейканы белгилеп туруп мыштын оң кнопкасын басабыз. Контекстик меню чыгат, формат ячейк дегенди басып туруп, уравнение дегенди тандап, переносить послон деген кирпичке коюп, окейди бассак, автоматтык түрдө өзү ташмалдап бир ячейкага батырат. Андан кийин бул жерге предметтерди жазабыз. Мисалы, кыргыз тили, мына. Көпчүлүк учурда предметтер тигинен жазылат. Ал үчүн ячейканы тандап туруп, главная дегенди тандайбыз. Мына жерде ориентация деген бар. Ушул ориентацияны бассак, сөздөрдү жазуунун ориентациясы чыгат. Биз повернут текст вверх дегенди тандасак, тигинен болуп калат. Андан кийин кыргыз адабияты мындагы ориентация деген тандап туруп, повернут текст вверх деп 1-4-5 белгилеп туруп өзгөртүп койсок дагы болот.
bastırıp ayarını tekst ver. Ondan gelin bu cerge Orus dili Orus Adabiyatı Algebra Geometriya Kırgızistan'ın tarihi dünyanın tarihi dünyanın tarihi adam cana kol geografya biyolojiya kimya fizika İngiliz dili alğaçkı askerge keyinki dayardık de dene tarbiya dene tarbiya алгачкы аскерге чейинки даярдык. Бул жерге калтырган күндөрүн жазса болот. Мисалы, бардыгы себептүүсү себептүүсү андан кийин жүрүш турушу ушинтип жазып алсак болот. Бул жерде карасаңыздар биздин таблица кийинки баракадан өтүп кетти. Окуучулардын катар номерин мынчалык чоң орундун кереги жок. Ал үчүн А жана Б маанчасынын ортосун алып барсак, мал жерге мыштын стрелкасы өзгөрөт. Сол кнопканы басып кое бересең сол тарапка тартабыз. Кичирээт окуучулардын аты жөнү чоңураак болуш керек. Ушул жерге алып барабыз. Б маанчасы менен С маанчасынын ортосуна ондан кийин тартып чоңойтуп коебуз. Окуучулардын аты жөнү ушул жерге батат. Эми бул предметтерди дагы кичирейтип чыгабыз. Биз мындай кылып туруп ар бирине кичирейтсек бирдей болбой калышы мүмкүн. Бирдей кылып кичирейтүү үчүн биз ушуну белгилейбиз. Бул жактан белгилеп туруп, мисалга бул жактан белгилеп туруп чылдыра турган болсок бирөөсү гана жылып калат. Бардыгын бирдей кылып чылдыруу үчүн биз мынабул маанчалардын аталышынан белгилейбиз. Мындай кылып туруп маанчалардын аталышы калса стрелка пайда болот. Мыштын сол баскычын басып кое бербестен акыркы маанчага чейин белгилеп туруп каалаган жерибизден эки маанчанын ортосун алып барсак мыштын стрелкасы өзгөрөт. Мыштын сол баскычын басып кое бербестен керектүү өлчөмгө чейин кичирейтип кое берсек мындай болуп бирдей болуп кичирейет. Андан кийин мына жерде бардыгы себептүүсү бул эмне экендиги түшүнбөй калышы мүмкүн. Ошон үчүн ушул эки маанчанын үстүнө түшүндүрмөсүн жазып коюшубуз керек. Ал үчүн ушул эки маанчанын үстүндөгү эки ячейканы белгилейбиз. Оң кнопканы басабыз. Формат ячеек деген тандап объединение ячеек деген кепкичке коюп переносит по словам деген кепкичке коюп окейди басып койсок мындай болуп белгиленет. Бул жерге калтырган күндөрү деп жазып кеттерди басып койсо мындай болуп чыгат. Бул жерде азыр бизге көрүнбөй калды. Себеби ташмалдагандан кийин экинчи катары көрүнбөй калды. Ал үчүн экинчи максатты кичине чоңойтуп коебуз. Чоңойтсок ушундай болот. Дагы бул экөөнү бирдей кылып чоңойтуу үчүн бул жерден экөөнү белгилеп туруп кичине тартып экөөнү чоңойтуп койсок